Машиналар сууга агып, адамдар чатырга чыга качып, Ош шаарынын борбордук базарын сел каптады. Жергиликтүү тургундар суу Ак Буура дарыясынын жээгинен чыгып, көчөлөрдү сел каптап жатканын билдиришти. Видеонун автору сел суулары контейнерлердин ичине чейин киргенин, товарлар эле эмес, адамдар да агып кеткенин айтып жатканын көрүүгө болот. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жеринде куткаруучулар иштеп жатканын маалымдоодо. Жабыркагандар тууралуу азырынча маалымат бере элек. Башка видеолордон сел суулары жеңил унааны кошо агызып баратканын көрүүгө болот. Оштун бир катар аймактарында жүрөк күчүн алган сел жүрдү. Бүгүн, 14-июлда, Ош облусунун Кара Суу, Ноокат райондорунда, Ош шаарында катуу жааган жаандан улам сел жүрдү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиргендей, саат 14:30 чамаларында катуу жааган жамгырдын кесепетинен Ош Кулчо Эркештам мунаа жолунун 51-чакырымынан 9-чакырымына чейинки аралыгына кум шагыл толуп, жол каттамы убактылуу жабылган. Номер 21 ЖТ мекемесинен бир даана авто жүктөгүч техникасы тартылып, учурда 9-чакырымдан ылдый карай тазалоо иштери жүрүп жатат. Андан сырткары турак жайлардын короо сарайларына жана жер төлөлөрүнө сел суулар кирген. Учурда Кара Суу району боюнча өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын өздүк курамына жана Кара Суу райондук жарандык коргонуу кызматтарына айгай жарыяланды. Булак Супер KG. Е, Аллах, өзүң сактай көр, Аллах, өзүң сактай көр. Е, Аллахым, өзүң сактай көр. Ошто Ак Бура дарыясында мындай сел акканын мен көргөн эмесмин. Е, Аллах, өзүң сактай көр, Аллах, өзүң сактай көр. Өтө чоң сел келди. Е, Аллах, өзүң сактай көр, Аллах, өзүң сактай көр. Ак Бурада мындай чоң суу акканын мен биринчи жолу көрүп атам. Е, Аллах, өзүң сактай көр, эч кимге бир зыяны тийбесин. Е, Аллах. Е, Аллах, өзүң сактай көр. Көпүрөгө чейин келип урунуп атат. Мына жактарды жеп кетип атат уже. Е, Аллах, өзүң сактай көр. Мына үйлөрдү өзүң сактай көр. Мынчалык чоң акканын мен вообще көрө элек элем. Аллахым, өзү сактасын. Аллахым, өзүң сактай көр. О, ана жакта үйлөргө кирип кеттиби? Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Ошто катуу жаандан Ак Буура дарыясы ташып, сел борбордук базарды каптады. Ош шаарында 14-июлда катуу жаандан улам Ак Буура дарыясы ташып, сел жүрдү. Күбөлөр социалдык тармакка жүктөгөн видеолордон борбордук базарда буюм тайым товарлар сууда калганын, эл кайсыпырга түшүп, коопсуз жайга чыгып жатканын, ошондой эле топон сууда машиналар агып баратканын көрүүгө болот. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кырсык жана анын кесепети, зыяны тууралуу азырынча расмий маалымат бере элек. Мунун алдында Кыргыз гидромет борбору аба ырайына байланыштуу чукул кабар таратып, 11, 17-июль күндөрү нөшөрлүү жаан чачындан улам өлкөнүн тоолуу райондорунда сел жүрүшү мүмкүндүгүн эскертип жаткан. Кыргызстанда быйылкы жаз жай айлары жаанчыл болуп, дээрлик баардык аймакта сел жүрүп жатат. Расмий маалыматка ылайык, быйыл жалпысынан 230дан ашык сел кырсыгы катталып, андан 17 адамдын өмүрү кыйылды жана алардын 10го жакыны балдар. Кырсыктан жолдордун топон суу жууп, көпүрөлөр кыйрады, жергиликтүү тургундар ири зыянга учурады. Селдин чыгымы алдын ала 170 миллион сомдон ашты деп эсептелген. Булак, Азаттык. Адамдар менен кошуп алып кетти полный ортодогуларды. Контейнер полный кетти го ортодогу. Ана контейнер алып келип атты. Мына алып келип. Мынакей.